Ассалам алейкум, катталуучулар! Мына ошентип кыштын биринчи карында көрүш насип этиптир бизге Аллах. Мен азыр Кадамжай районунун Орозбеков айыл аймагы, Гараж деген жерди билесиздер. Гараж айылынын Биримдик көчөсүндө турамын. Биримдик көчөсү, биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү үйдүн алдында турамын. Ушул көчө, мына көчөлөр кеңири, суу бар, суу келет, свет кеңири. Ушул жерде 18 соток жер сатылат экен, туугандар. Кайсыл жер десеңиздер, ошол жак менен мына батыш тарап, Айдеркен жака карап кетет. Ушул жактан мына келесиздер, бул жагы көчө, мына эгиз жер. Мына ушул жерде дарбаза, ушул жер болот. Мына караңыздар, ушул шипр коюлган жерчи, мына пескоблокто кичине берет, нары жагын мына кеңири кылыпчы. Мынакей, азыр ушул жерден бир аз өткөндөн кийин ошол нары өрүктөр турбайбы, өрүктөр турган жерден нары жагы 18 соток жер сатылат экен. Документтери бүт баардыгы жайында. Жер издеп жүргөндөр аябай көп болуп жатат. Ошол силерге көрсөтүп кетем. Дубалдан шуну ашып өтүп алайын. Ага чейин сиздер менин кыска жарнамамды көрүп туруңуздар. Кадамжай шаарынын тургундары, ошондой эле айымдар, сиздерге Бренд Шоп дүкөнүн сунуштайбыз. Бул жерде бардык товарлар, мына артында турган товарлар сапаттуу жана баасы дагы өтө кымбат эмес. Ошондой эле бул жерде айымдар үчүн кары жашын тандабайт, баардык бут кийимдерди ушул жерден таба аласыздар. Мына караңыздар эми, чистый норка, Ласаграда деген бренд. Мына айымдар үчүн ушул жерге келип, жаңы жылга чейин сиздерди сонун акция, скидкалар күтүп турат. Ушул жерден адашпай келип алып калыңыздар. Ошондой эле Кадамжай Медианын атынан келдим десеңиздер, сиздерди дагы кичинерээк, дагы жакшы скидка күтүп турат. Мына дубалдан эсен аман өтүп алдым. Ушул жерден дарбаза болот. Ушул жерден түз мына жака жол кыласыздар. Азыр жер табыш кыйын болуп атпайбы. Мына жерде кичине ушундай ылдый. Ушул жерден сөздөр дагы сиздерге көрсөтүп кетем. Мына бул жагы, мына чарбак тосулган, бул жагы 18 сотик жер. Мына 18 сотик жер дагы, бул өтө чоң жер. Мына төөлөт көрдүңүздөр. Ушу төөлөттөн түп түз, төөлөттөн 1 метр бул жагынан эсептеп, түп түз оно цемент дубалга чейин, бул жагы мынау зымга чейин, бул жагы мына тептегиз жер. Мына караңыздар, баасыбы, баасын азыр шашпай туруңуздар, азыр айтам. Ага чейин жерди көрүңүздөр. Мына тептегиз, мына ылдыйда дагы жер, мына бул жагыда дагы мына жер, анын ар жагы дагы жер, анын ар жагы дагы жер. Бул жак тептегиз. Мынакей, үй салса болот кеңири кенен. Агыл пагыл, сарай марай кылып, малина көчөттөрдү бастырып, бир тоок фермага, кичинекей тоок бага турган тооканалар да куруп алсаңыздар болот. Могу уй каяктан кирип кеткен же өздөрүнүн үйүбү, жыргап тур го. Мына тептегиз жер, көрдүңүздөр. Баасы кыргыз сомго эле айтайын эми. Сабыры жоктор, сабыры түгөнүп, тандырап сүйлөй бересиң, эзилип жүрө бересиң дегендер дагы бар го. Ошого шашпайраак айтам да, сиздерди көрсүн депчи. Биринчи жерди көрүңүздөр. Мына жерди караңыздар, эй, үстү дагы тосулган, мына айланасы тосулган. Какайтып мына жерге күнгөйдү каратып үйдү салып аласыздар. Мына бул жака дагы үй түшкөн. Мына ушул жер сатылат. Жердин жарымын сатып атат. Себеби жөнөкөй эле, эч кандай талаш тартыш эмес, акча керек экен да, ошол сатып атат. Алып коюңуздар, 1,5 миллион сом, арзан эле. Кеми бардыр балким, сүйлөшөсүздөр. Төмөндө телефон номерлерге чаласыздар. 1,5 миллион сом, кеми бар. Мына бул жагы дагы мындай болуп тосулган экен. Нары жагы кошунасынын жери, көрдүңүздөр да. Мына жерден суу өтөт. Негизи бул жерде бурить этип суу чыгарсаңыздар болот. Суу чыгарам десеңиздер, бул жерде 28-30 метрден өзү суу чыгып калат. И скважиналар бар, бул жактан келип мына жерлерин айдатып койгон. Мына көрдүңүздөр. Эми көрбөйсүздөр деп калайынбы? Жок, ошол жарнамалар болсо, кайрылып чала бересиздер. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Биздин катталуучулар, сиздерге дагы бир сонун жарнама. Биз азыр Кызылкиядан кийинки Салиева деген жерге келдик. Мына карасаңыздар, сонун мына үй түштү. Ушул үйдүн ичини устакелерибиз буюрса 1,5 суткада шыбап бүтүрүштү. Жүрүңүздөр, сиздерге көргөзөбүз. Мына бул жагында болсо. Шыбалды, бул жагы да шыбал, мына устакелери иштеп жатат. И ошондой эле бул жака жүрүңүз. Мына техникасы ушул экен, мына немецкий аппарат. Мунун баасы дагы аябай кымбат, мына 1 миллион. Эгер алып иштетем дегендер болсо, иштетсеңиздер болот. Ошондой эле кандай раствор десеңиздер, мына Аслан деген вот турецкий, Турциядан келген ушундай раствор менен иштешет экен. Аралашмасы баардыгы ичинде, сапаттуулугу жакшы, сурадык. Жылуураак шпаклевкадан жылуураак болот экен бул. Ушунун үстүдөн уже обой чаптатып кое бересиздер и бекем кармайт, кирпичке да жабышканчы. Көпчүлүгү сыйрылып түшүп калбайбы 2-3 жылдан кийин дешиңиздер мүмкүн. Жок, андай эмес. Анан метр квадраты 630 сом. Ошондой эле доставкасын ушул хозяин өзү төлөп берет экен. Калганы суу, свет болду. Калгандарын усталар өздөрү алып келип, салып, аралаштырып, под маяк маяк коюп, тегиздеп, түздөп. Келе бериңиз, мына жакын келе бериңиз. Кеттик, мынакей, көрдүңүздөрбү, түп түз. И мындайга караңыздар, түп түз. Чалыңыздар, Кыргызстандын баардык жериге барып, ушундай кылып шыбап берет. Бир жума устабай отурбайсыздар да, бат баттан бүтүрөт. Технология, азыр технологиянын өнүккөн заманы. Альянс медицина борбору Москва шаарында сапаттуу медициналык кызмат көрсөтөт. Биздин клиника бардык стандарттык талапка жооп берет. Биздин кызмат стоматология, гинекология, терапия, урология, лор, травматология, неврология, хирургия, сүннөткө отургузуу, кардиология, ЭКГ, УЗИ, анализдин бардык түрлөрү жана заманбап үлгүдөгү гастроскопия аппараты менен ашказаныңызды текшертип кетсеңиз болот. Белгилей кетсек, жума күнү тиш алуу жана терапевттин кабыл алуусу акысыз. Иш убактысы дем алышсыз, эртең мененки саат 10дон кечки саат 8ге чейин. Биздин даректер: метро Тульская, улица Павловская, 18, строение 2. Байланыш номери 8 926 313 95 97 жана метро Байковская, улица Ленинградское шоссе, 21. Байланыш номери 8 915 111 33 10. Ооруну дарылаганча алдын алган жакшы. Ден соолукта болуңуз. Достор, бул жарнамабыз сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Анткени ушул дүкөндү мен жарнама кылып чыгарган элемчи. Могу столдорду көрүп, баткенден бери чалышып, заказ берип алышып атат адамдар. Бул дегени эң жакшы, мына колдоп бергениңиздерге рахмат. Биздин дарек Баяман базары, бул жакка жүрсөңүз болот. Баяман базары Кадамжай жактан келе жаткан, анан бул жагы Баткенге карап кеткен. Ошондой эле бул жерде мына Империя дүкөнү мына. Эми анын сөрүн караңыздар. Бизде тапчан деп коет. 25 000 сом, жеткирип да беребиз. Ошондой эле бул жака келе бериңиз. Эки кабаттуу терезелер, мына өзүбүздүн Кыргызстан өндүрүш, мына өзүбүздүн балдар чыгарып жатат. Мынакей, ошондой эле бул жакта эшиктер, мынакей. Өтө сонун экен, мына башкача көрүнүштө мына. Вот. Эми жүрүңүздөр нары жагга. Столдор бар, баардык нерселер бар, ушул жерге келесиздер, мындай эшиктер бар. Мына. Уже көптөгөн эшиктерибиз уже сатылып кетти, калбай калды. Бул жакта дагы издеген буюмдарды табасыздар. Ушул жерге заказ бере бериңиздер, макулбу? Төмөндө телефон номерлер калтырылган.